Өткөндө бир досубуз айтып атат, жакшы нерсени айтты. Бул иштеп Тажикстанга барып калыптыр. Тажикстанга барып, анан кирпич коюп аттым эле дейт. Кирпич коюп атып, анан ошол 3-5 күн ошол кирпич коюп иштедим дейт бир үйдө. Анан эми тажикче билбегенден кийин орусча сүйлөштүк дейт. Орусча сүйлөшүп ошол жерде келини бар экен дейт. Анан апа бар экен дейт. Апа бар экен келини, баласы келет экен дейт. Баласы келгенде апа аябай баласына жумуртка кууруп берип аябай жакшы мамиле кылат экен дейт. Мындай карасам келинине кичине мындай катуураак мамиле кылат экен дейт. Чайды да алып туруп мага коюп берип, чайнекти жанына коюп коет дейт. Алманы алып туруп менин жанына коюп коет дейт. Анан таң калып булгандай. Бирок келини бир ооз ачпайт экен да. Эмне десе тигин алып кел десе алып келип, муну алып кел десе алып келип чуркап турат экен да. Анан ошентип анан тиги кирпич алган жерден эме алган киши жок болуп калып дейт. Тетиген алып берип коесузбу деп калдым дейт. Жашы деле улуу бир 50 жакындап калган эже экен да. Анан неме алып берип коесузбу деп кирпичти алып берип коесузбу деп эме кирпич алып берип атып анан тиги эжеден мен мага кызыктуу болду дейт да. Эженин чуркап турганы анан ортодо баягы эме салайын деген жокмун дейт. Бирок эже деле өзү аны жакшы билет экен дейт. Ортодо баягы чагымчылык салайын деген оюм болгон жок дейт. Бирок эже бул неме кичине апаңыз кичине катуу мамиле кылат экен, бирок сизге рахмат дедим дейт. Ушунун баардыгына сабыр кылып жакшы чыдап жакшы мамиле кылат экенсиз дедим дейт. Десем неме айтты дейт, мен сага бир эме айтып берейин деп. Өзү көрсө психолог экен. Психолог экен эже. Анан мен дейт, бул нерсени жеңип келатам дейт. Менин ушул эле кайненемдин кайненеси дейт. Кайненеси мен көрүп калдым дейт экен. Мен келгенден кийин турмушка чыккандан кийин өттү дейт. Кайненемдин кайненеси ушул кайненеме так мага кылып аткан мамилени кылчу дейт да. Эми кайненем келип туруп мага кайталап атат дейт да. Эми дейт, мен муну билдим дейт. Мен бул жерден бурулуш куруп кийинкилерге, кийинки менин балдар кыздарыма, кийинки келген келиндериме дейт, келиндериме бул мамилени кылбайм дептир да. Бул мамилени кылбайм, мен ушул жерден жанагы кайненемдин кылып аткан мамилесин токтоткон болуп эсептелем. Мен азыр дейт өзүм курбандык жертва кылып атам өзүмдү. Мен качан ушул нерсени токтотуп туруп келинине мамиле кылбай койсом ушул жерден ушул мамиле токтойт дептир да. Анан ошондо аябай таң калдым дейт. Эжеке чоң рахмат сизге. Аябай акылдуу анан кайненесине бир ооз ачып эме кылбайт экен такыр. Анан ошонун мамилесине аябай таң калдым дейт да, катуу мамиле кылса. Албетте урматтуу байке эжелер, бул жерде көпчүлүк жаштар отурасыздар да. Жаштар отурасыздар, жаштыгыңыздарды кылыңыздар. Көбүрөөк окуңуздар. Акылды илимге, акылдын азыгын бергиле, билим менен көбүрөөк окуп, моореки Курандын ичиндеги карасаңыздар, могу жерде ачылыштар, моореки жерде караңыздар, кандай сонун бир Курандагы, хадистеги ачылыштар, изденіңіздер. Азыр изденгенге мүмкүнчүлүк аябай болуп калды. Интернеттерди ачсаңыздар, орусча, кыргызча, андан кийин түркчө, арабча, англисче ачсаңыздар, англисче билгендер ачкыла, карагыла, аябай бул мамиле жөнүндө, ата эне жөнүндө дагы аябай көп нерселер бар экен да. Ошондуктан урматтуу байке эжелер, ата энелерге жакшы мамиле кылалы, батасын алалы. Карасаңыздар ата эненин бала батасын алыш өмүрдүн узарышына, рызкынын кең болушуна себепчи болот экен. Өтүп кеткендер ичибиз күйүп атышы мүмкүн. Баягы кээ бирибиздин ата энебиз өтүп кетти, ичибиз күйүп атышы мүмкүн. Бирок өткөндөн кийин дагы пайгамбарыбызга бирөө келип сураган экен: «Я Расулла, мен ата энеме жакшылык кыла турган бир нерсем калдыбы?» дейт. Алар бирок өтүп кетти дейт. Дегенде пайгамбарыбыз айтат экен: «Нам, ооба» дейт экен да. «Ооба, эмне дейт? Ассалат деген эме? Аларга дуба кыл» дептир. Күнөөсүнө кечирим сура, достор болгон болсо мамиле кыл, андан кийин бир келишкен келишимдери болсо, жашоодо ата энең бирөө менен келишим кылып койгон болсо ошонусун аткар дейт. Сен ата энеңе жакшылык кылган болосуң дептир. Анан бул жерде отурган байкелер, албетте эч өтүп кеткенден кийин дагы кабырдын ичинде да жашоо бар. Албетте алар тирүү, Кудайым буюрса руху жаны бар ал жерде. Анан жакшылык кылам деген болсоңуздар, даже жанагы мындайча айтканда картошканын кабыгы, аарчылган кабыгын, же болбосо арбуздун кабыгын, алманын кабыгын алып барып турупчу, же болбосо жугунду болсо алып барып итке, же болбосо жаныбарларга алып барып туруп, ошол кабыгын алып барып туруп менин атам энемдин атына сооп кетсин десе, ошонун сообу жана кабыктын сообу ата энеге кирип турат экен да. Пайгамбарыбыз деле хадисинде айтат го, адам өлгөндөн кийин бүт нерсе үзүлөт, үч нерсе үзүлбөй кирип турат дейт. Ал эмне дейт? Садакатын жария,
ошол ата энебиз өтүп кеткен ата энебиз мечит салып койгон болсо, жол салып койгон болсо, муну сала албай калган болсо, сала албай калган болсо, илим алып, илим берген болсо, муну да кыла албай калган болсо, жакшы бала тарбиялап койгон болсо, бир жакшы бала кыздарды тарбиялап койгон болсо, ошол балдар кыздары не бата кылып турган болсо, ошонун сообу түшкүрүп турат экен. Не мектеп, мечит, медресе салып койгон болсо, сообу түшкүрүп турат экен. İlim alıp ilim bergen bolsa anın da soğubu giretken, andan giyin ne tigi jakşı bir bala tarbiyalap koygon bolsa anın soğubu girip turatken da. Oşon üçün eç ümitiňizdir, düşpeňizdir. Bizdin dinimiz Kudaýyň buyursa ümit üze turgan bir tup iki alparçı jol jok kılıp takap koyo turgan din emes bizdin dinimiz. Bizdin dinimizde sözsüz türde joldor açılat. Lübboy nersege, kanday nerse olbasın, jakşılık jagyna joldor sözsüz türde açık. Atanesi ötüp ketken bayke ejeler eç kaçan ümitiňizdir üzbögüle. Kudaýyň buyursa duaňyzlar menen kılgan sadakalaryňyzlar menen oroz ayında 10 gün kaldı. 10 gündün içinde akırkı 10 gündü karasaňyzlar tez ele 20 gün ötüp ketti baýkeler. Kanday deýsizler? Karasaňyzlar tez ele 20 gün ötüp ketti. O akırkı 10 gündükde ar bir emede Kur'an okuganda çä atalarybyzga, apalarybyzga, çoň ata çoň eneler, jakyn tuugandar, joro joldoş, klasstaşlar bar, dostlar bar ötüp ketken. Oşolorga bata kılıp turgan bolsak Kudaýyň bul akırkı 10 gündükde birinci 10 gündük Kudaýdyň merimi jaýy turgan 10 gündük ötkende merimdilik jönünde öttügile. Ekinci 10 gündük Kudaý taala günöwüsdi geçire turgan 10 gündük bul 10 gündük da Kudaýyň bir söttü. Emi akırkı 10 gündükde Kudaý taala moýnubyz tozokka tatykty bolup kalgan bolsa tozoktan ne bizdi boşata turgan akırkı 10 gündükde turabyz Kudaýyň buyursa akırkı 10 gündükdi jakşyrak paýdalanaly. Ata-enelerimizge bata kılalı. Dua tilekleri kılalı. Atenesi varlar. Baktılı kesinler. Atenesi varlar. Var baldar. Atenesi var gelindir. Ay vay baktılı kesinler.